Туугандар, ассалам алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Буюрса, Риом автоунаа базарынан эки Kia Carnival автоунаасы шашылыш түрдө сатууга коюлуп атыптыр. Туугандар, мына ушул эки автоунаа боюнча мен силерге жакшылап видео обзор тартканга аракет кылайын. Сиздер болсо жайлуураак олтуруп алып, кеңири тамаша кылып, көңүлүңүздөргө жакса, экөөнү тең сүйлөшсөңүздөр болот. Через банк дагы сүйлөшсөңүздөр болот экен, туугандар. Через банк эми мындай бөлүп төлөө жолдору менен. Экөө тең 2017, бирөөсү кара, бирөөсү ак. Ак полный мойка болгон, карасыны айдап келген бойдон эле киргизиптир тууганыбыз. Актын баасы боюнча 16 500, каранын баасы 15 500 экен, туугандар. Окончательный баалары, туугандар. Келиңиздер, алгач ушу карадан баштайлы. Каранын комплектациясы жакшы дейт, көрүп турасыздар. Кара түстө, противотуманкалары бар, 19-куюлма дискада экен, баллондордун абалы дагы зимний экен, акыбалы жакшы дейт. Тегерек чети боюнча алгач бесключевой доступ, поворот повторитель, слепой зона бар экен. Полный электропакет экен, шторкаларга чейин бар экен. Бул жагында слепой зона, полоса кармайт, кожаный сиденье электропривод менен, сиденьясында момундай кемчилиги бар экен. Анан полностью поликтери бар экен. Так, ички салон боюнча полный мультируль, круиз контроль, монитор. От алдырып дагы көрөйүнчү. Бисмилля рахмани рахим. Кнопка старт стоп бар экен. Двухзонный климат контроль, кондиционер. Мына жери дагы полный дайын экен, көрүп атасыздар. Подогрев обдув передний сиденья, подогрев руля бар экен, задний вид камера, 360 камера полностью бар экен. Дыга салганда алдыны көрсөтөт экен. Сиденьялары, көрүп атасыздар, тогуз место экен бул. Так, арткы орундуктары мына, көрүп атасыздар, бул жерде комплектациясы аябай жакшы экен. Электрический эшик экен, андан сырткары эки жагы тең, бирок состояниясы бодрый экен. 15 500, туугандар. Оформлениясын өзүңүздөр кылып алат экенсиздер. Так, бул жагы да электрический эшик экен. Басып коесуздар, кайра басасыздар, дагы бир басасыздар, ачылат, жабылат. Так, телефон номерин кайталап коеюн: 0704 12 01 98 номерге кайрыласыздар кара машина боюнча. Так, ал эми ак Kia Carnival, чыгарылган жылы бул дагы 2017, 2.2 дизель, турбо дизель. Бунун да состояниясы аябай жакшы экен, парктрониктери бар экен. Так, 17-куюлма дискада, учурда летний баллон турат. Бул 19, бул да зимний турат экен. Так, поворот повторитель бар экен, бесключевой доступ бар экен. Салону вообще идеальный экен, светлый салон экен. Так, круиз контроль бар экен. Монитор жок экен буда, кнопка старт стоп бар экен, кондиционер бар экен, подогрев обдув передний сиденья, эко режим, подогрев руля бар экен. Бунун комплектациясы бир аз слабый экен, бирок состояниясы жакшы экен. Мына, көрүп атасыздар, үстүндө люк дагы бар экен, эки люк бар экен. Мунун эшиги механический экен, эшиги ручной, бирок мунун да состояниясы өтө бодрый экен, өтө бодрый. Токотер баасы канча болот бунун? 16. 16 000 токотер баасы болот экен. Телефон номери 0553 31 07 96 номерге байланышка чыга бересиздер, туугандар. Буюрса, 16 000 токотер баасы, 15 500 токотер баасы, срочно сатылып атат. Эки номер тең рабочий номер, чалып байланышып көрсөңүздөр болот, туугандар.